Бишкек шаарындагы эки шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттарын кайра шайлоонун автоматтык түрдө саноочу урналардын эсептөө системасынын баштапкы жыйынтыгы чыкты. БШК тараткан маалымат боюнча 1-май округунда Эльвира Сурабалдиева, Свердлов шайлоо округунда Абдурахман Хаджи Муртазалиев алдыга озуп чыгышты. 1-май округунда шайлоо тилкелеринен 100% маалымат келип түшүп, баштапкы жыйынтык боюнча Эльвира Сурабалдиева 9209 добуш алды. Экинчи орунда талапкер Нурбек Тотонов 3543 добуш менен баратат. Алгачкы 3 орунду 1065 жарандын тандоосуна татыган Нурбек Токтокунов жыйынтыктайт. Андан кийин эле баарына каршы деген позиция келе жатат. Бул жолу 1-майдын 933 шайлоочусуна бир дагы талапкер жаккан эмес. Ал эми Свердлов шайлоо округундагы шайлоо тилкелеринен 100% маалымат келип, Абдурахман Хаджи Муртазалиев 5797 добуш алды. Экинчи орунду 5381 добуш менен Шайлобек Атазов ээледи. Үчүнчү болуп Алмаз уулу Аскар келди. Ага 3035 шайлоочу добуш берген. Мыйзам боюнча эң көп добуш алган бир талапкер жеңүүчү деп таанылат. Шайлоонун алгачкы жыйынтыктары боюнча БШКнын мүчөсү Абдыжапар Бекматов шайлоонун расмий жыйынтыгы 20 күндүн ичинде белгилүү боло турганын билдирди. Автоматтык эсептегич уналардан келип түшкөн маалыматтар биздин сайтка жарыяланды. Алар алдын ала маалымат болуп эсептелет. Шайлоонун расмий жыйынтыгы 20 күндүн ичинде чыгат. Азыр атын атабай турайын, бирок алдыга чыккан айрым талапкерлер боюнча арыз даттануулар бар. Аларды карагандан кийин тиешелүү чечим чыгарылат. Шайлоо жакшы деңгээлде өттү. Болгону шайлоочулардын активдүүлүгү төмөн болду. Саясий талдоочу Бакыт Бакеттаев талапкерлердин үгүт иштери солгун болуп, алар шайлоочуларды кызыктыра алган жок деп эсептейт. Ал Кыргызстандын шайлоо мыйзамдары акчасы барларга гана жакшы шарт түзүп берген деген ойдо. Сурабалдиеваны эл тааныйт, билет, тажрыйбасы бар. Элге таанымал. Муртазалимов жаш жигит, спортсмен. Спортсмендердин арасында авторитети бар. Эми жаш болсо да Жогорку Кеңеште баягы аксакалдар бар, тажрыйбалуу депутаттар эми айтып турат. Кандай эмне эл үчүн кандай мыйзамдар кантип кабыл алыш керек деги бунун баарын үйрөтөт. Жалпылап мындай айтсак, шайлоо бузууларына өттү. Бузуусуз шайлоо деги эле Кыргызстанда эмес, дүйнөдө жок. Барып көрүп келдик. Биздин шайлоо мыйзамдары бүгүнкү күндө мынгу акчасы көбүрөөк барларга жакшы шарт түзүп берген. Акчасы аз, бирок тажрыйбасы бар, билими бар кесипчилдерди бул мыйзам Жогорку Кеңешке өткөнгө кандайдыр бир жол бербейт. Негизинен биздин шайлоолорду мыйзамдарын өзгөртүш керек. Аны бардыгы билет. Бирок биздин Жогорку Кеңеште негизинен баягы биздин олигархтар, байлар отурат. Ошон үчүн жөнөкөй карапайым адамдарга мыйзамын булар жазбайт окшойт деп ойлойм да. Бишкектин номер 27-ci 1-май жана номер 29-ci Свердлов шайлоо округтарында 27-ci февралда кайра добуш берүү өттү. Анда БШК бир мандаттуу бул эки округтан жалпы 53 талапкерди каттаган. Ошентип 1-май округунан 27, Свердлов округунан 26 талапкер катышты. Бул эки округта 2021 жылдын 28-ci ноябрындагы шайлоодо баарына каршы деген добуштар көп болгондуктан кайра шайлоо дайындалган эле. Айжамал Түгөлбай кызы, Бекзат Бакиев, ТМЖ жаңылыктары.